Al Karagandıda 14 balgın belgisiz zattan ulanıp, onun ekeuü kaza bolgan balalarga alumettik kızmet körsötüü ortalığındagı tamaktandıruu bölümünen jändiktер табылды. Ишетин суу жуунатын бөлмөдө болгон. Бул заң бузуучулуктар санитарлык эпидемиологиялык коопсуздук эрежелерине кайшы. Мамандар осындай кордунду чыгарды. Облыс акиминин орун басары Ермек Алпысов төрагалык эткен комиссия балалардын төсөк орнун жеке заттары менен бош убакытты өткүзүү, медициналык көмөк көрсөтүү сапасы, өрт коопсуздугу жана тамактандырууду тексерген. Орталыкта кейбир сымдар окшоуланбаган, розеткалар кауптуу жерлерде орналаскан болуп чыкты. Балаларга арналган төсөк орнунун дурус бөлүнбөгөнү да аныкталды. Санитарлык дарыгерлердин кабарлауынша, материалдар облыстык прокуратурага жиберилген, кылмыштык исти арнайы прокурорлор жүргүзүп жатыр. Балалардын улануу менен 2 баланын өлүмүнүн себептерин аныктоо максатындагы кылмыштык иш аясында сот медициналык сараптама эле жасалып жатыр. Мысалы, ас үй бөлмелеринде жандыктердин аныкталуу жана де медициналык блоктарда мерзими өтүп кеткен дарылардын колдонуу сыякты өрескел фактылар аныкталды. Бул аныкталган фактылар боюнча азыркы кезде вакылеттүү органдарга жана атап өткөндөй прокурорлук кадагалоо актылары енгизилди. Жанагы өрескел укук бузуучулуктар сол актынын негизинде вакылеттүү органдарда караштырылатын болот.